Кытай Эл Республикасынын Синьцзян өрөөнүндө мектептердин да мечиттердин саны көп. Мында дин эркиндигине эч кандай чектөөлөр коюлган эмес. Тактап айтканда, ар бир кытай жараны өзү каалаган динге баш ийет. Бул имарат Ислам институтунун башкы корпусу. Учурда мында бардыгы 1200 студент билим алат. Алардын 40 Кытайдын ар аймагынан келген кыргыз студенттери. Кытайлык боордоштор ислам динин тутуп, Куран окуп, роза кармап, диний жөрөлгөлөрдү катуу сакташат. Этникалык кыргыздар жашаган аймактарда чоң-чоң мечиттердин саны көп болгондуктан, ал жакта дин кызматкерлерине суроо талап бар. Андыктан Кытайдын алыскы аймактарында жашаган кыргыздардан бери бул жака келип, диний билим деңгээлин жогорулатып турушат. Мен бул жерге келгениме 4 жарым жыл болду быйыл. Буюрса ушу 4-5 айдан кийин мектеп бүтүрөбүз. Бир негизги үйрөнгөндөрүбүз ушу араб тили, андан калса Куран билимдери. Куран жаттадык, хадис, анан ушу мамлекеттин заң, саясаттары баарын толук үйрөндүк. Алган билимиңизди кийин кантип, каякта иштеп улантасыз? Биздин ал жакта көптөгөн мусулман боордоштор бар, биздин өзүбүз жашаган айылда чоң мечиттер бар. Ошол жерлерде имам болуп, ошолорго баш көз болуп жетекчилик кылабыз. Учурда ар улуттун өкүлдөрү билим алып жаткан Ислам институту Урумчи шаарында жайгашкан. Окуу жайдын 32 жылдык тарыхы бар. Ачылгандан бери миң деген дин кызматкерлерин даярдаган. Бул жакта студенттер ислам дини туурасында кеңири маалымат алып, Куран окуганды үйрөнүп, хадистерди жаттап, араб тилинде эркин сүйлөп чыгышат. Ислам институтунда билим алуунун шарттары өтө эле жөнөкөй. Болгону тест тапшырышы керек. Мында динди изилдеп жаткандардын окуу мөөнөтү ар кандай. Айрымдары 2-3 жарым жылдык билим алса, кээ бири 5 жыл окуп, жогорку деңгээлдеги адис болуп чыгышат. Окуткучулардын дини муалимдин биздин окуу жайга мектепти толук бүтүрүп же 9 жылдык билими менен келип окуса деле болот. Ал үчүн билим алгандыгы туурасында күбөлүктөрүн көрсөтүп тест тапшырышат. Тийиштүү сыноолорду өткөндөн кийин институтка кабыл алынат. Бул жерде 20 мугалим эмгектенет. Окуу жайдын аянты 50 000 чарчы метрди түзөт. Билим берүүчү мекемеде бардык шарттар каралган. Өзүнчө китепкана, окуу бөлмөлөрү, жуунуучу жайлар, жатакана бар. Мында бардыгы 250 бөлмө салынган. Аларда алыстан келген студенттер жатат. Синьцзян өрөөнүнүн түштүк бөлүгүнөн келген студенттер үчүн жатакана акысыз. Ал эми жакшы окугандар сыйлык катары жылына 4000 юань алып турушат. Институттун алдында 8 филиал бар. Аларда бардыгы болуп 800 студент билим алат. 2018 жылдан тарта дин кызматкерлери үчүн атайын курстарды өткөрө баштаганбыз. Анда кызматкерлерибиз өз билимдерин дагы да болсо жакшыртып, дасыккан адис боло алышат. Бир курс 6 ай убакытты талап кылат. Ар бир окуучуга 40 юандан берилип турат. Бардык чыгымды өкмөт көтөрөт. Мында жүргүзүлүп жаткан окутуулар диндин чегинен чыгарылбайт. Ошондой эле дин кызматкерлери мамлекеттин саясий иштерине аралашпайт. Ислам институтунда билим алгандар динден тышкары Кытайдын тарых маданиятын изилдешет. Мында коңшу мамлекеттин баш мыйзамын окутууга да сааттар каралган. Окуу жай толугу менен мамлекет тарабынан каржыланып, жылына 4 миллиард юань бөлүп турат. Кайыр Жайлобекова, Урматман Биталиев, НТС, Кытай Эл Республикасы.